Мага деле келет азыр тажик жигитим. Эмне дейсиң, тажик жигитим келет? Ооба. Сеникин жалап кеткениби? Ооба. Ах, салак, э, калбай деле калса керек силердики, жалай бер. Ооба, байлап кетиш керек да кыздарды. Алар чын келип, машинасы менен келип, машинасы менен ойнотот, кино которот, которот. Анан сигет деп коет. Эмне болуптур ал ар бир адамда бар. Ар бир адамда, бля. Кыргыз кыздардын бүт ссылкасын тажиктерге берип койду го. Кыргыздардын баары тажиктерге эле болуп койду, бля. Дарман кылам да менчи, сен мусулман адамсың да, а дүйнөгө барасың, чоң кыз, сенчи, ошондо азабын көрөсүң да, чоң кыз. Просто жалко да мага кыргыздын кыздарычы, просто билинбейт. Сенчи, сен убакыт билбейт деп жүрөсүң. Сени кийинки будущийиңди ойлосоң, сенчи, кыргыз адамга баары бир турмушка чыгасың сенчи. Наоборот. Тажиктерчи, тажиктер сигип сигип туруп кетип калат убагындачы. Просто сен будущийиңди ойлосоң, э. Сен туура түшүн, бул жердечи, кыргыздар менен жүрсөңчү, кыргыздын балдарычы мынтип айтат: мен ана кызды мынандай кылдым, энеңичке мындай кылдым, давай мына номерин ал, сен дагы кыл деп кыргыздын балдары бири бирине айтат да. Ошон үчүн кийин Кыргызстанга барганыңда мындай болуптур Россияда деп айтат. Ошон үчүн тажиктер менен жүрсөң, алар айтпайт бири бирине. Эгер ошол жака барып айтсаң, сен Кыргызстанга нормальный бара бересиң да, Кыргызстанга балдар менен жүрдү деп. Сен билесиңби, кыргыз менен сигишип жүрдү деген майли. Сен Кыргызстанга барганда билесиңби, бул тажик пажик азерлин менен сигишип жүргөн десе, ким алат нахуй, э? Эркекчесин айтчы. Кайсы бала көрүп коюптур? Э, сенин баардыгы эле билип атпайбы, баардыгы. Мисалы үчүн, бул эмнеде кыргыздардын полный кыргыз билет, мисалы үчүнбү, ким кандай жүргөнүн. Краш-тестте мен эркексе 100% билем да. Э, бир кыргызды сегиз тажик сигип коюп, эртеси талтаңдап баса албай жүргөндөн бери билем менчи. Э, мен аны ал тажик анда ал кызды сүйбөйт да, эгер сүйгөндө. Э, сүйбөйт, энеңизге, силерге жалко просто, блядь, силердин чочогуңар эмес, энеңизге. Просто народ оскорблять этип атасыңар да, просточу жалко болуп кетет да энеңизге. Ам эл тажиктин амы деле баардыгы эле бирдей, просто жалко да, э. Аларчы Ам жерге кирсин энеңизге. Жок, алар сүйөт, аларчы немени, алар мына бири биринен кызганат да. Эркекче айтчы, токточу, токтосоң, силердикин жалайып ал, жалабай, эркекчесин айтчы. Ошону бир реально айтып берчи мага, мен ыраазы болуп калайын эркекче да. Просто ушунча сүйлөшүп калдык, жалайып сүйлөшсүн эркекче. Силер башкасыңар, башкача да кыргыз, алар башкача да. Жок, токтосоң, просто мага сенден сураныч ушунча, как дос катары сүйлөшүп атабыз экөөбүз да, мына эркекче. Силердикин жалайып, эркекчесин айтчы мага, реально айтчы, сеникин жалаганбы? Кыргыздардыкынбы? Э. Ооба да. Кайф аласыңарбы ушундан, эркекче айтчы, кайф береби? Э, силер, айттым го, силер башка, алардыкы вообще башкача да. Силер алар менен отношения кылып көрүп, балдарын билбейсиңер да. Э, эркек, мындай чынын айтсаң, эмне, аларды которсоңбу же кандай? Реально айтчы, которсоңбу, реально айтчы, же жалайбы, ошонусун айтчы, реальныйсын айтчы. Ошо экөө тең. Экөө тең? Ооба. Котору дагы чоң, немеси дагы чоң деп па? Ооба. Кинигиңерге жете түшөт. Эмне кыласың, э? Просто алаң болуп кетесиң да, эмне кыласың дейсиң да. Э, ошол үчүн кыргыздын балдары кичине кыздарды уважать эткиле да. Уважать эткиле, эй, силерди уважать этип, мынан чакырса келбесиңер, э. Кимге барасың? Кыргыздын балдарынанчы көңүл калган биздинанчы. Көңүлүң калган? Э, кыргыздын балдарычы алып барат дагы, кичине бир нерсе коет дагы, э, жаталы, жаталы дейт. Э, башты сен ал, э. Жаталы. Мындайлар жатпайт да, ооба да. Сразу эле. Кыргыздын балдары ошо да, кызбы, кыз эмес, азыр бул жерде кыз жок го, просто баары жогун эле ушундай. Тажиктер сразу сикпейби, а? Тажиктер сразу сикпейби кичине?